аба ырайынын туруксуз болгондугуна байланыштуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги шашылыш билдирүү таратты маалыматта айтылгандай онунчу марттан он бешинчи мартка чейин жаап өткөн жана күтүлүп жаткан жаан чачынга байланыштуу кыргызстандын тоолуу райондорунда кар көчкү түшүү коркунучу бар мындан улам бишкек ош унаа жолунун төө ашуу ала бел ашуусу чычкан капчыгайында ала бука каныш кыя унаа жолунун чапчыма ашуусунда красная горка ак таш унаа жолунун биринчи төртүнчү чакырымдарында мырзаке кара кулжа алайкуу унаа жолунун элүү бешинчи жүз жетинчи чакырымдарында казарман ак тал чат унаа жолунун ийри суу тилкесинде казарман ак тал чат унаа жолунун кара кө ашуусунда каракол эңилчек унаа жолунун кырк бешинчи кырк сегизинчи алтымыш бешинчи токсонунчу чакырымдарында кар көчкү түшүүсү жана кар күрткүсү күтүлөт жолдор тайгак болуп муз тоңот өзгөчө кырдаалдар министрлиги бул багыттар боюнча жолго чыккан унаалардын ортосундагы беш жүз метр аралык кыймыл чектелиши зарылдыгын эскертет